Алимент таптакыр жоюп, башка институтка биз барыш керекпиз. Болбойт бул алимент, иштебейт. Аял эле күнөөлүү болуп калат да, барып тияка сотко барат, банкка барат, ыйлап келет, бизге келет, тиги РОВДго барат, арызданат. Ушинтип ар бир мамлекеттик органды кыдырат да. Биз андан көрө мындай кылайлы: бала төрөлсө, ажырашып кетсе үй бүлө, анда ошол киши, мен билбейм, ким болсо дагы, ал алиментти төлөп эле, давайте биз так өлчөмдү көрсөтөлү, минимальный өлчөмдү көрсөтөлү. Сөзсүз ошону төлөш керек. Аны керек болсо мамлекет өзү төлөп берсин, бирок тиги карыз болгон кишини иштетейли. Эми кечиргиле, эшектей даже керек болсо иштетейли аны. Ал төлөш керек да. Ал баланы кылдыбы, уже сөзсүз багыш керек, кандай акыбалда болбосун. Ойлонуш керек, баланы кылганда ал оп оңой иш, бирок ойлонуш керек, мүмкүн финансылык мүмкүнчүлүктү ойлонуш керек болчу, туурабы? А бизде кыла берет, кыла берет, башка үй бүлөгө барып тияктан кыла берет, үчүнчү үй бүлөгө кыла берет, бөлөкчө барып еще башка аял менен кыла берет, ойлонбой эле кыла берет да. Андай болбош керек. Эми жоопкерчилик болуш керек да. Анан ким күнөөлүү? Президент, депутаттар, өкмөт, сот, прокурор, бүт баары күнөөлүү, бирок бул киши күнөөлүү эмес да. Давайте анализ кылайлы. Алимент деген уже сотко там кайрылмай, андан кетейли. Ажыраштыбы, все, сразу карыз болуп калдың, мамлекетке карыз болуп калдың. Мамлекет мейли, тиги ата энелик ушундай пособияны төлөп берсин. Вот минимальный биз өлчөп берели, 10 000 сом болобу, 5000 сом болобу, ай сайын төлөсүн. Бирок тиги киши, ал уже мамлекетке карыз болот да. Каяка качсын, каякта болбосун, кайсы мүлк, аны мүлк болбосун, мамлекет издесин и ошону алып алсын да.